Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Jalpı bizdin kanaldın körüşlörü, jana katalıçları köngül buruñuzdar. Uçurda men Bişkek şaharının arşiv eşik konuşundamın. Ona uşul arşiv eşikte Gazprom sport kompleksi var, centrinde jakşı bilesiñer. Ona uşunun janınan eki kabattuu ötü sonun proyekte salınğan kvadratурасы dagın çoŋ полный под дизайн салынган эки кабатты особняк сатылат. Эгер Арчев эшикте магистралдын боюнан ушундай үй издеп жүргөндөр болсо, анда дарегине көңүл буруңуздар. Бул тарап болсо Баха магистрал же болбосо Шералиев көчөсү менен магистрал көчөсүнүн кесилишинен бери тарапка магистрал менен келсеңиздер, күн батыш тарапка. Сол тарабыңыздарда мечит, бул жерде Садыбакасова көчөсү. Садыбакасова көчөсү менен кирсеңиздер, биринчи эле көчөдөн оң тарапка бурулсаңар, дээрлик бир 50-60 метрден кийин эле оң тарапта жайгашкан дал мына ушул тушта болуп калат. Сиздерге биз азыр үстүртөн дагы бир сыйра видеосун көрсөтөбүз. А мындан бир аз өтсөңүздөр жолдун сол жак бетинде Газпром спорт комплекси. Андан ары өтсөңүздөр Чортеков көчөсүнүн светофоруна барасыздар. Эгер Чортеков тараптан келсеңиздер, анда Газпромдон өтүп туруп Садыбакасовага кирсеңиздер болот. Же болбосо Газпром бүткөн жерден деле кирип туруп эле сол тарапка бурулсаңыздар бурчтагы үй болуп калат. Бул жерде мынакей Рауза ашканасы, жанында Сүмбүл мончосу, кыскасы мектеп, садик, бүт керектүү эмелер бар бул жерде. Урматтуу мекендештер, мен сатыла турган үйгө да келип калдым. Бул Шербет көчөсү 105-чи даректеги үй болот экен. Бунун күнбатыш тарабында өзүңүздөр жакшы билгендей Арчев эшиктеги заңыраган мына ушул спорт комплекс Газпром деген спорт комплекстин күн чыгыш тарабында жайгашкан. Эмне үчүн эки окшош үй десеңиздер, учурда азыр ушунусу сатууга коюлуп атат. Жанында болсо дагы бир окшош үй салынган. Бул дагы сатылат. Азыр эми силерге мына ушул сатыла турган биринчи үйдү көрсөтүп чыгалы. Участогу болсо жалпы 6 сотук жерде жайгашкан. Үйдүн жалпы квадраты 360 метр квадрат экен. Документациясы полный бүтүптүр. Газ, суу, свет, канализациясы баары киргизилген. Участок дээрлик мына ушул ортодон башталат. Ушул бүткөн тарапка чейин. Бул жагында электрондук дарбазасы мынакей азыр учурда басып койдук, көтөрүлүп атат. Көчөлөр кенен экен, көрүп турганыңыздардай. Экинчи линия тынч жерде, магистрал тарабында эмес, магистралдын берки магистралга параллельный Шербет көчөсүндө жайгашкан. Жанында мечит, бул жагында спорт комплекс, мектеп, садик, кыскасы бүт коммуникациялар, бүт помещениялары бүт бар экен. Мына ушул үй сатылат. Эми силерге кирип бир сыйра бир четтен көрсөтө берейин. Жалпы 6 сотук деп айттык участок. Экөө тең окшош, мен эми бирөөсүн эле көрсөтүп атам силерге, бирок наркысы деле ушундай эле. Бүт под дизайн жасалган. Мынакей көрүп турганыңыздардай бралар коюлган, кыскасы кечкисин укмуш сонун көрүнөт экен. Азырда мынакей өзүңүздөр байкап турганыңыздардай кеч кирип баратат. Ушундай бүт гранит коюлган, 2 сантиметрлик нак таш, чистый таш коюлган, бүт айлана, бүт короонун ичи бүт коюлган экен. Үйдүн өзү биринчи этаж, экинчи этажы 320 метр квадрат. Подвалында бар экен 40 метр квадрат, жылой 320 квадрат. Үстүндө 2 ата-энелер уктоочу бөлмөсү, 2 детский бөлмө, жалпы 3 санузел бар экен. Эки спальныйда санузел, анан бир общий санузел. Биринчи этажда болсо бир холл, кухня, андан кийин гостевой бөлмөсү, коноктордун бөлмөсү, андан сырткары бир кыргыз үй, жалпы бир чоң санузел бар экен. Мынакей. Жүрүңүздөр, эми бир сыйра кирип көрсөтө берейин, калган анан кошумча курулуштарды силерге видеонун жүрүшүндө көрсөтүп беремин. Караңыздар эй, пай. Мына ушундай хан сарайда ар бириңиздерге насип болсун. Сонун үй экен. Бүт мына балясиналарына чейин бүт чистый оригинал таш менен жасап чыгыптыр. Бул эч кандай гипс эмес, мынолор эч кандай гипс эмес, бүт оригинал гранит калың таштар менен жасалган. Үйгө киргенден кийин эле басып коесуздар, бүт дарбазалар жабылып кала берет. Кире бериште өзүңүздөр жакшы байкадыңыздар, бул жерде терраса. Жайкысын эс алып отурганга, чай ичип отурганга, бул жакта мынакей огородду карап, таза абада чай ичип отурганга бул жакта терраса. Буга кухнядан да чыкса болот экен, анан негизги чоң эшик менен дагы чыгып бул жака кирсе болот. Бисмилла дейли. Мына эшикти караңыздар, жалпы чоң эшик коюлуптур. Бул жанындагылар ачылбайт, мынал чоң эшик ачылат экен. Брон эшик, бүт кымбат баалуу эшиктер, анан кымбат баалуу материалдар колдонулган экен. Бул жерде люстра коюла элек. Бул жакта мынакей узун диодный лампалар коюлуптур. Бул жер эми прихожка кире бериши, тамбур деп коебуз. Бул жака же бул жака каалаган жагыңыздарга шкафтарды коюп алсаңыздар болот, гардеробторду. Бул жагында
эмелери, автомат счетчиктер, включательдер мынакей. Азыр бүт үйдүн ичиндеги бар чырактын бардыгын жандырдык мынакей. Караңыздар. Ой-бой. Өтө сонун салынган үй. Эми чынында ар бириңиздерге насип кылсын. Эгер де чындап ушундай үй алат элем, мына акча топтондум эле, тытындым эле, ушундай үй алат элем десеңиздер, анда ушул үйдү көрүңүздөр. Бул киргендеги сол тараптагы биринчи холл, телевизордун орду. Каласаңыздар бул жака, каласаңыздар бул жака ирип койсоңуздар болот. Үй полный теплый болду. Азыр бүт жылып турат. Бул жака каалагандай бра чырактарды, мына ушундай лампочкаларды ирип койсоңуздар болот экен. Үстү болсо софит, сложный потолоктор жасалган. Люстраны орду калыптыр. Буга каалагандай люстра илсеңиздер болот. Кошумча мынакей 3-4-5 клавиша менен жана турган кылып сложный электромонтаждары болуптур. Бүт жагында керектүү жеринде электроточкалары, кыскасы үйдө сөз жок. Bunun tuşunda olsa kuchnya jaygashkan. Eşikleri da görüp durasılar italyanski öte sonun. Italyanski dizayndegi eşikleri koyuluptur. Polna abnalişlikleri menen, içki daborları menen, içki abnalişlikleri menen. Bulacak olsa kuchnya. Bulacak da mına zımdar çağırıp koyuptur. Koşumça jarıktandırıcı çıraktar koysa onlar bulup. Bulacaktan janaka terasaga çıkıp ötesler. Bul olsa öte çoğun kuchnya. Turası bir 4 metreden aşırıraq, uzunu 5 metreden aşırıraq bolgon çoğun kuchnya. Bul jagyny görüp turasızlar, uzunu 5 metreden aşırıraq bolgon kuchunny garnitur koyot ekensizler. Vytyşkanın ordu turat. Kıskası üydö emne koyuluş kerek bolsa, emne kerektir bolsa, bardık nesen koyup tur. Kafelderi, jasalgalar bardığı kımbat baloo materiallardan jasalıptır. Baasy dagy sözsüz türdö oşogo ылайыктуу koyulgan. Бирок өтө кымбат эмес, өтө арзан эмес. Баасы дагы үйгө ылайыктуу koyulgan. Так, мынакей. Бул кийинки бөлмө. Бул болсо чоң коноктордун бөлмөсү, мынакей. Узуну бир 8 метрге жакыныраак, туурасы 5 метрдей. Өтө чоң коноктордун бөлмөсү. Мынакей, бул жакта 2 терезе, бул жакта 2 терезе ачылат экен. Жалпы терезелердин чоңдугун да байкап турасыздарбы? Узуну бир 2 метрден ашыгыраак, бийиктиги бир 2 метрдей чоң терезелер коюлган. Бул жакта мынакей дагы каалагандай сонун чырактарды койгонго, зымдарын чыгарып коюптур. Үстүнү көрүңүздөр, үстүнү караңыздар. Бул жерде 2 люстра, калган жактарында софит, анан сырткары мынакей узун светодиодный ленталар коюлуптур. Бул жака эми телевизор же болбосо баягындай керектүү баягындай шкафтарды койсоңуздар болот экен. Негизги аябай сонун болуп бүтүптүр да. Муну светти карасаңыздар, обой, подкраска обой болуп тур да. Мына жакыныраактан келсеңиздер өтө сонун көрүнөт. Алыстан однотонный краскадай көрүнөт экен. Бүт мынакей рамкаларына чейин баары сонун жарашкан. Теплый пол, бүт мынакей паркеттерине чейин сонун коюлуптур. Бул жактагы дизайндер дагы сонун. Бул коноктордун бөлмөсү. Мындан чыгабыз, кайра коридорго чыгып, оң тарапка бурулсаңыздар, бул жерде мынакей нурлуу тепкичтен экинчи кабатка чыгып кетесиздер. Балесиналарына чейин полный мындай светодиодный чырактар коюптур. Кеч свет өчкөндө лестницанын жарыгы аябай сонун көрүнөт экен. Бул жакта 2 бөлмө болуп турат. Мунусу болсо дараткана, мынакей. Бул общий, жалпы санузел. Төрүндө душевой болсо, бул жагында инсталляция туалет, раковина, а бул жагында болсо мынакей стиральный машина тура турган жери. Вытяжкалар коюлган, кафелдери бүт мындай вертикальный түзүнөн коюлуптур. Чоң кафелдер, аябай сонун жарашкан, апапакай кенен сонун дараткан экен. Чоң форточка коюлган. Так, мындан чыгып, мунун жанында дагы бир эшик бар экен. Бул биринчи этаждагы экинчи бөлмө болуп атат мынакей. Бул бөлмө болсо кыргыз үй. Же болбосо жөн эле эс алуу олтура турган күнүмдүк үй. Мунуну караңыздар, чистый гилемдей кылып түшүрүп койгон. Бирок бул мына фотообой менен жасалыптыр, караңыздар. Кыргыз орнаменти менен. Аябай сонун. Эки лампочка калтырылыптыр бул жакта дагы. Дээрлик ремонтту бүт бөлмөлөргө окшош жасалган. Караңыздар дизайндарын. Өтө сонун. Жүрөгүңүздөр. Улантып мен силерге көрсөтө берейин. Бул эми силер жалпы биринчи этаж менен тааныштыңыздар. Бул жагында холл болду. Бул жагында кухня, коноктордун бөлмөсү. Бул жагында даратканасы, бул жагында болсо кыргыз үй бөлмөсү. Кыргыз үй демекчи эс ала турган бөлмө. Бул жагында кадимки эле лестницанын асты кладовка. Биз эми бисмилла деп экинчи этажга чыгып кетели. Мына караңыздарчы. Ай. Өтө сонун. Мына машалла. Мына элдер дагы өтө укмуш жана экен. Экинчи этаж мынакей. Дизайнды караңыздар. Өтө сонун. Жаркыраган үй экен чынында. Экинчи кабатка чыкканыңыздарда бул жакта жалпы айттык, жалпы 4 уктоочу бөлмө бар, жатакана бар. Бир четтен кирип көрсөтө берели. Бул биринчи мастер спальня, мындайча айтканда ата-энелердин уктоочу бөлмөсү.
балконы менен мынакей караңыздар сонун айнектер дагы аябай кенен калтырылган чоң калтырылган мынакей а жана айткандай силерге бул жерде эгиз балдар алса да болот мынакей эки окшош эгиздей болгон үйлөр экен экөө тең жанып жаркырап турат бул ата энелер уктоочу бөлмөсүнүн өзүнүн санузелы мынакей кенен чоң бүт душевой стиральный машина бүт бүт батат мунун ичине А мынау силерге мынанын размерин айта турган болсок, бул жагы 1.5, бул жагы 1.5дан ашыгыраак чыга турган бөлмө. Үстү мынакей. Однотонный жабылган. Бүт кафелдери, санузелдер дээрлик ремонттору, дизайнери окшош. А бул жактан болсо сиздер сыртка чыгып кетет экенсиздер. Бул жерде лампочкасын кое элек экен. Бул жерден үстүнө крышага чыкса дагы болот, анан сырткы балкон тарапка да чыксаңыздар болот экен. Мынаны караңыздар. Ойбой, балкон аябай кенен калтырыптыр да. Караңыздар, тыптынч. Бул жактан Ала Тоо көрүнөт. Тоо жакын, азыр эми туман басып тургандыгына байланыштуу көрүнбөй атат. Бирок аябай абасы таза, сонун жер. Чыгып кемпир чал чүңкүлдөшүп отурсаңыздар дагы болот. Мечит жакын, жап жакын ушул жерде мечит. Бул жерде спорт комплекс жакын, маршруттук каттандар, автобустук каттандар бүт бүт бар. Өтө сонун, жашаганга аябай сонун. Навесносуна билбейм, 5-6 машина батат окшойт. Так, жүрүңүздөр эми. Кийинки бөлмөлөрдү биз көрсөтө берели. Бул биринчи ата энелердин уктоочу бөлмөсү болду. Улантабыз, улантып көрсөтө беребиз. Бул жакта дагы спальник. Мынакей. Муну караңыздар. Бул эми жаш балдардын уктоочу бөлмөсү, кыздардын же балдардын бөлмөсү кылсаңыздар болот. Абойлору дагы жакшы абойлор коюлган. Мынакей. Бүт мойши. Кымбат баалуу жакшы абойлор коюлган. Бул жака жүк жыйма каласаңыздар, сплошной чоң шкаф кылып калтырсаңыздар дагы болот экен. Сонун. Бул бөлмөлөрдүн узун туурасы 1.80-ге 4 чыга турган бөлмөлөр. Мунун жанында дагы бир спальник, мынакей. Дагы бир спальник, караңыздар, чоңдугун караңыздар. Бул дагы ата энелердин уктоочу бөлмөсү, мынакей. Себеби дегенде бул жакта дагы бир санузелы бар, мынакей. Өзүнүн санузелы. Көрдүңүздөрбү? Душу, туалети. Эми ар бир ушундай бөлмөгө дарактананын болгону жакшы. Бул шариятка да ылайыктуу келет, анан жашоо гигиенага дагы аябай сонун. Эми бул менин жеке пикирим, анан ар бир адам үйдү кандай жасалгасын кааласа өзү жакшы билет. Бул экинчи кабаттагы жалпы санузел десек болот, бул эки детский бөлмөдөгү жаш балдардын колдоно турган санузел десек болот. Бул жакта да көрүп турасыздар, бүт подключ бүткөн. Өзүңүздөрдүн бытовой техниканызды өзүңүздүн каалаган смесителдерди коесуздар. Так. Мынал акыркы 4-түнчү бөлмө. Мына. Бул агыш түстө болуптур. Мынакей. Караңыздар, сонун. Баса мен силерге айтып кете турган нерсе, терезелер 3 кабат. Көрдүңүздөрбү? Терезелер 3 кабат. Бул жакта мынакей магистрал көрүнүп турат. Магистралга экинчи линия болуп калат экен бул. Тынч жерде сонун, караңыздар. Так, үстүнчү экинчи кабаттагы силерге бүт бөлмөлөрдү тааныштырып чыктык. Өзүңүздөр жакшы байкагандай, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, бир детский бөлмө, дагы ата энелердин уктоочу бөлмөсү, общий санузел, анан дагы бир жаш балдардын уктоочу бөлмөсү болду. Жүрүңүздөр. Эми ылыга түшүп, силерге кошумча помещенияларды дагы көрсөтөйүн, анан жыйынтыктайлы. Эгер баасын уккуңуздар келип аткан болсо, анда угуңуздар баасыны $400,000 суроп атат. Мына ушул бир үйгө $400,000 суроп атат. Жанындагы үй дагы сатылат, аны дагы баасы $400,000. Экөө окшош эле, экөөнүн тең тартыштын кажети жок. Бир эле үйдү тартып силерге көрсөтөбүз, калганы наркысы ушундай эле. Балким кээ бир жеринде краскасынан айырма берип калышы мүмкүн, бирок окшош. Бул террасаны да силерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мынакей. Терраса дагы кенен. Бүт мына балясиналары чындап таштан жасалган. Оригиналдуу таштан жасалыптыр. Бул жактан мынакей эми навес жак өтөлүчү. Навести болсо болсун деп караңыздар, участоктун башынан баштап аягына чейин навес кылыптыр да. 6 машина батат окшойт. Өзү бул үй бүлөдө дагы, бул үйдө дагы чоң үй бүлө жашай турган чоң үй экен. Очок кананы караңыздар. Ойбой, газовый отопление да үйдү жылытып атат. Мына бүт бул дагы гранит таштар менен калаган казаныңыздарды коюп алат экенсиздер. Кыскасы иштелген, мына ушундай иштей турган газовый системада иштей турган сонун кылып очоккананы бүтүрүп коюптур. Точкалар бар экен, светтери бул жакта.
Bolun morları anan üyün artında adattagıday dağı bir daratkana var. Bunu hemen gerek bolup kalışı mümkün. Önce iki üydü gör turastar okşuş. Yağılışları, dizaynı büt büt okşuş. Sırtı polnoy utepleniye bolgon. Okay. Kızıl kirpiç, granit, ana mono gaz turbalarında bakıp atasılar o. Közge sarı bol urunbay. Büt patsivet kılıp, dizaynga layıktaştırılıp çasalgan. Bu patvalda niye varken? Bir sıra görüp çıkayla jürümüzdür. Suudan, svetten, gazdan, kanalizasyadan kıskası hiç kanda probleması yok. Büt ulangan, tutaşkan. Gerek bu zaman tüp sırt kabına ilişkinliklerine çeyin çasalıdır. Patvalda topka. Okay. Podval iki bölmeden durat. Bu birinci bölmesi. Şitler bulacağında uzakta suyun kraynikleri, avarikalar duratken. Bu birinci bölmesi. Uzakta mınaki çoğun gaz ve atapleniye hazır işlep durat. Birinci, ikinci tarzı nasosları. Bulacağında olsa mınaki spor zal. Ce tenis, ce kinoteatr. Kala kanınızda bölme olsanızlar bulat. Büt mınaki polu sokoline yetar. Bası 400 bin dolar. Hurmatlı mekendeşler. Bası 400 bin dolar. Sorab jatat. Eğer kızıksanız da telefon numaralarını biz kaldırıp koyuyoruz. Çalıp, baylanışıp, gelip sülüşsünüz de olup. Sodalaşı yolu var, çürüp ereviz dedi. Anı bağını sizler yesimine sülüşüp, telefonda o numaralarını çalıp baylanırsanız da olup. Öte sonun. Buna ki, aranızlar çı. Uşul uyu kimge nasip kılatken emi. Öte sonun salıngan, jar kırağın uyuyken. Nasip kılsın, arı verinizlerge. Like'tan basınızlar. Kanalda koldop koyunuzlar, bölüşüp koyunuzlar. Şunda yalam degenlerge bolsa anan peyildi kenen kılıp bunda üydü kim almak ile bunda üyü kımbat her bir nesenin bası var hurmatlı mekendeşler. Kebir cerde üyden cer kımbat bol kalat. Kebir cerde cerden üyü kımbat bol kalat. Buna uşun tura üçün öylü anan her bir ile nesenin bası var. Uşun da öyle her bir nesenin bası ben bağlağan men oyunca tura. İyilik barınızlarga.